Кечээ нике кыйган бир жерге барсак, бир врач таксыр экен, өтө илимдүү, билимдүү сезип өзүн. Анан мага айтат: «Биз союз убагында жакшы эле, бирөө түкүрүнбөйт эле, бирөө мусор таштабайт эле. Жанагы билет 5 тыйын салып туруп троллейбустан, — дейт, — анан бурап туруп бир эле билет чыгарып айырып алат элең, экөөнү чыгарып алганга уятың жол бербейт эле, ыймандуу элек, — дейт. — Мечит деле жок эле, молдо деле жок эле, сакал деле жок эле, башка деле жок эле. Эми сакалдан көп неме жок, көчөнүн баардыгы бетин түк басып, сакалы басып кеткендер. Медреседен көп неме жок, мечит андан бетер көп, жоолук оронгон мындан бетер көп. Бирок сойкулар азайган жок, уурулар азайган жок, акмактар азайган жок, көчөнүн баардыгы ыплас болуп кетти. Демек, силердин ыйманыңар натыйжасы жок болуп атат, — деди. Кана, молдосу жок эле, азаны жок эле, мечит медресеси жок эле. СССР убагында бүтүндөй Кыргызстан боюнча 32 эле мечит болгон, 32 мечит болгон, анын бири Караколдогу мечит. Бирок ыймандуу болчук биз. Кана силердики?» — дейт. Анан мен айттым: «Тууганым, эгерде салат жегиң келсе, помидор эге турган болсоң, жаздын күнү эгесиң, анан ошол августка барып жейсиң. Кышта жегиң келсе, парник эгип алып, ошондон жейсиң, теплица кылып алып туруп. Бирок 4 айда, 3 айда чүм берип баштайт. Буудай эксең, бир жылдык, алма эксең, 5-6 жылда барып берет, карликтериң барып 3 жылда, 2 жылда берет, бирок анын тез эле жок болуп калат. Ал эми адамды өстүрүп жеткирүү, адамды ыймандуу кылып тарбиялоо 5 жылдык, 10 жылдык иш эмес, балким бул 50 жылдык иш. Мына ошол сиз айтып аткан доордогу ыймандуу адамдар, силердин муунуңарга тарбия бергендер ыймандуу адамдар эле, ошол эле тарбиячы болчу. Ыймансыздык үйрөнгөнгө чейин ошол мусулмандын балдарынан, мусулмандардан тарбия алган мусулман журттун балдары эле. Сен балдарыңа тарбия бербе, сен өзүң тарбия бер. Анткени балдарың сен кааласаң, каалабасаң, сендей болуп чоңоюшат деген. Сага мусулманча тарбия берилген жок, бирок сен мусулманча ыйман менен тарбия алган Кадыр эке, Сарт эке, Мойт экелердин сөзүн угуп, ошолордун колуна суу куюп, ошолордун кешигин жеген адамдардан тарбия алгансың, ошолорду көргөнсүң ошондой. А биздин азыркы түкүрүп аткан, эртең менен чыгып, кечинде ичин колтойтуп келип, үйдө никеси жок төрөп аткан, наркоман болуп барып бирөөнү союп өлтүрүп аткан, ким болосуң десе, мен рэкет болом деп, ошону сый көрүп мактанып аткан, ошонун баардыгы мына бизден тарбия алып атышат. Анткени биз ыймансыз болуп калдык. Биз ыймандууларды көрдүк, бирок өзүбүз ыймансыз болуп, туура эмес тарбия башкаларга берип атабыз. А бүгүнкү сакалчан деп аткан, бүгүн медресе ачып аткан, окуп аткандардын дагы салымын, насип кылган болсо, 10 жылда, 15 жылда, иншалла, көрөбүз. Мына ошону биз баамдай албаганды сыртта отурган аналитиктер баяндап атышат. Буларда өзгөрүү бар, булардын жаштары мечиттерге барып атат, булардын аялдары жоолук салынып атат, булар намаз окуп атат, булар өздөрү мечит куруп, медресе куруп, ошонун шартын, аракетин коюп атышат. Демек, булар улут катары жоголуудан калып калды деп, тияктагы башка бирөөлөр биз жөнүндө ошентип анализдерин жазып атышат.